Акыркы жаңылыктардын алдында кыскача тааныштырабыз. Токмок шаарында жөө жүргүнчүнү унаа сүзүп кетти. Аскерге чакырылгандардан акча талап кылууга шектелүүдө. Коргоо министрлигинин лейтенанты менен майору кармалды. Тамактан курт чыкты. Бишкектеги мектепте жаңжал чыгууда. Мыйзам баарына бирдей. Бишкекте жол эрежесин бузган милиция кызматкери айыпка жыгылды. Ушулар жана башка кабарлар. Видеого лайк басып, каналга каттала кетиңиздер. Токмок шаарында жөө жүргүнчүнү унаа сүзүп кетти. Чүй облусунун Токмок шаарында жөө жүргүнчүнү унаа сүзүп кетти. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Маалыматка караганда 13 сентябрь күнү Чүй облусунун Токмок шаарындагы Ленин көчөсүндө жөө жүргүнчүнү унаа сүзүп кетти. Күбөлөрдүн айтымында окуя караңгы, жарыктандырылбаган көчөдө болгондуктан жол кырсыктары көп катталууда. Жабырлануучу 1988-жылы туулган. Жаран тез жардам кызматынын кызматкерлери тарабынан жеринде медициналык жардам көрсөтүлгөндөн кийин сыныктар бөлүмүнө жаткырылган. Дарыгерлердин маалыматы боюнча анын абалы туруктуу, ал мас абалында болгон. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз кызматы окуяны териштирүү иштерин улантууда. Коргоо министрлигинин лейтенанты менен майору кармалды. Эки окой таш аскер бөлүгүндөгү аскерге чакырылгандардан акча талап кылууга шектелүүдө. УКМКнын айтымында аскер адамдары кыска мөөнөттөргө бөлүктөн уруксатсыз чыгуу жана телефон колдонуу сымал жеңилдиктерди берип, кызмат үчүн 1000 сомдон 5000 сомго чейин алып турушкан. Тамактан курт чыкты. Бишкектеги мектепте жаңжал чыгууда. Бишкектеги номер 44-мектепте балдар үчүн даярдалган тамактан курт табылган. Бул тууралуу репортер кечиги окурман билдирип, курттар тартылган тасманы жөнөттү. Анын айтымында мектептин ашканасында ашпозчу алмашкандан бери жаңы окуу жылы башталганын тарта тамактын даамы начарлап, балдары аны жегенден баш тартып калышкан. Мындан тышкары окуучулар бир нече ирет боткудон өлүк курттарды табышкан. Бишкек мэриясы номер 44-мектептин ашканасындагы кырдаалга кийинчерээк комментарий берүүнү убада кылды. Булак репортер Кежи. Сонун жаңылык. Сиз билген жана иченген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Кызыл Кыяда унааны алып акчасын толук төлөбөй койгон шектүү кармалды. Кызыл Кыяда алдамчылыкка шектелип, издөөгө алынган жаран Бишкектен кармалды. Бул тууралуу Баткен ОИПтен билдиришти. Кызыл Кыя ШИПтин кылмыш иликтөө бөлүмү тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иш-чаранын жыйынтыгында алдамчылык боюнча издөөгө алынган жаран колго түшүрүлдү. Кызыл Кыя шаарындагы Таш темир ажы Борбордук базарында Араван районунун тургунунун унаасын 2025-жылдын апрель айында алып, анын акчасын толук төлөбөй качып кеткен Баткен районунун Чоң Кара айылынын 30 жаштагы тургуну Кызыл Кыя ШИПтин кызматкерлери тарабынан Бишкек шаарында кармалып, Кызыл Кыя шаарына жеткирилип, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тиешелүү тергөө амалдары жүрүп, окуянын бардык жагдайлары такталууда. Мыйзам баарына бирдей. Бишкекте жол эрежесин бузган милиция кызматкери айыпка жыгылды. Социалдык тармактарда ички иштер министрлигинин кызматкери жеке унаасы менен каршы тилкеде айдап бара жатканы тартылган видео тарады. Милициянын кайгыл кызматы маалымат таратып, милиция кызматкерине тийиштүү протокол түзүлгөнүн билдирди. Таласта ээн баштык кылган БМВ унаасынын айдоочусуна 15 000 сом айып салынды. Талас шаарында аэропорттун унаа токтотуучу жайында БМВ үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу коомдук тартипти бузуп, ачык ээн баштык жасаган. Жол кыймылынын коопсуздугу кызматкерлери ыкчам чара көрүп, айдоочуга карата авто ээн баштык боюнча протокол түзүлүп, 15 000 сом айып пул салынды. Ошондой эле анын авто унаасы айып короого токтотулган. Талас ОИПтин ЖККБсы бардык айдоочуларды жол кыймылынын эрежелерин так сактоого чакырат.
Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Биз ошо жол кырсыгына кабылып, авариядан кийин ошо балам оорукчан болуп калды. Балам жашы 4 жашта, баса албай, сүйлөй албай калган эле. Азыркы учурда кичине сүйлөп, кыймылдап калды. Ушул акыркы операциясы сиздерден сураныч. Баламдын операциясына жардам алып кетиңиздер, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт. 5 сом, 10 сом болсо дагы колуңуздардан келишинче жардамыңыздарды аябаңыздар. Ошол дагы азыр биз үчүн чоң жардам. Биздин ушу акыркы операция ушуда үмүтүбүз чоң. Балам басып кетет деген ойдомун. Азыр балам башынан 3 жолу операция болгон. Башында аппарат менен, ошо аппарат менен жашап жатат. Кредиттер Мбанк 593 31 97 кымбат К деп чыгат. О деньги баланс дагы бар ушул номерде. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 7807 Кундузай деп чыгат, өзүмдүн сиңдим. Акыркы операциябыз кайдыгер карабастан ошо кыргыз элин колдоп жардам бересиз деген үмүттөмүн. Жанар Акаев, эки шайлоо уда келгендиктен бирөө эрте өтүшү керек. Кийинки жылы жогорку кеңешти жана президенттик шайлоо уда келгендиктен экөөнүн бирөө эртерээк өтүшү керек. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев билдирди. Ал эки өнөктүк эч кандай кемчиликсиз, катасыз өтүшү керектигин айтып, саясий жарыштардын аралыгы жакын болсо, Борбордук шайлоо комиссиясы уюштуруу иштеринде кыйынчылыкка туш келери мүмкүн экенин белгиледи. Мына ошондуктан мен эки шайлоонун бирөө эртерээк өтүшү керек деп ишенем. Бул туруктуулук жана мамлекет үчүн керек нерсе. Экинчиден, парламент өзү быйыл жогорку кеңештик шайлоо тууралуу жаңы мыйзам кабыл алды. Андыктан мөөнөтүнөн мурда тарап жаңы эреже менен шайланып келүүгө ушул маселе да жол ачат, деди Акаев. Эл өкүлү жогорку кеңештин шайлоосун мөөнөтүнөн мурда өткөрүү боюнча демилге болсо колдой турганын айтты. Эске салсак, кезектеги парламенттик шайлоо 2026 жылдын ноябрына, президенттик шайлоо 2027 жылдын январына белгиленген. Бул учурда ортодо 2-3 айлык гана убакыт калмак. Булак Спутник Кежи. Жок, кандай сиз кандай форма кийгенде сиздерге можно бизге кандай кылат? Канча өтөйм? Салып өтөймбү? Жок, сиз кандай встречкага монтип келип парковка кылып атасыз? Сурам менден. Неге встречкага келип парковка кылып атасыз? Яктан келип кылат да дос. Mağa bir minister iylap geldi. Aynı keçe mağa deyip biri banditlerin çoğunu çalıp video kızıp beni. Çaldığını Allah koysa bile boşuna geldi. Birem aydı o da dedi. Mağa. Ertem onu bulmasam bala çakamını karaysın, başkanını karaysın. Görüyorsun azabını tartarsın dedi. Korkuttu. Ben işte öyle koyayım, zayıra cazip etip alayım dedi. Iylap gelip durma kaç. Ben şunu ayttam, to'xtab tur, qo'rqma sen. Sen qo'rqma sen, mına men seni qarayman deb жүрүп акыры ошол банттердин баарында жок. Qancha? Başlayalım, жалпы 70 milyon olmuş. 70 milyon. Kimden soradın? Kazanım gerek. İmam Bey. Ne sebepten? Zatka'dan Ранее предупрежден был, да? Так. Сам консультант kim al? Солдат. Benim açık uçuk. Bizim direkt satmışım. 3 milyon 3 tane milyonda gelgen